Сагынып көптү күткөн. Кыргыз эли эзелтеден түтүн буулатар туягың болсун деп, эркек баланын төрөлүүсүн бөтөнчө күтүшкөн. Бала чоңоюп, ата атын татыктуу алып кетүү үчүн мураскерге атанын тарбиясы биринчи орунда турган. Кемеңгер кыргыз калкы бала бой жетип, коомдон өз ордун таба баштаганда анын кандай адам болгонун бир эле «атага тең уул», «атадан кем уул», «атадан артык уул» деген накыл сөздөр менен сыпаттап коюшкан. Азыркы күндө ушундай тарбиялар сакталып жатабы деги эле белгилүү инсандар кандай ата деген суроого өздөрүнөн жооп алабыз. Үмүт чоң келечегиңден. Чоңоюп бойго жетсең, тилегиң берсин Кудайым, керегисин кыргыздын. Кээде ата экенине ишенбей кеткен ырчы Ильяз Абдыразаков учурда бир уулдун атасы. Балага тарбия берүүдө мүнөзү жумшак ырчы жигит уулунун айтканын эки кылбайт. Баласынын өң келбети, баскан турганы, жада калса чач жасалгасы өзүнө окшош экенине кудуңдап сүйүнгөн Ильяз мырза «биринчи балам уул болсо экен» деп күткөн. Розан деп атын эле, атын эме койгон, үйдө биздин чоң апасы койгон. Анткени түшүндүрмөсү Рамазан айында төрөлгөндүгүнө байланыштуу Розан деп койгон кыскартуу түрүндө. Мындан 3 жыл мурун төрөлгөн болчу, азыр 3кө чыгып калды буюрса. Өзүмдү карап, кечээ эле бала болчу элек, бүгүн ата болуп калдык деп кээде өзүмө ишенбей кетем. Бирок кантсе да балабыз чоңоюп келатат, кээ бир кылыктарын көрүп сүйүнөсүң. Апасы айтып аткан жана экөөңөрдүн басканыңар дагы, чуркаганыңар дагы окшош экен ээрчишип алып деп. Өзүм үйлөнө электен мурун ойлончу элем, бир балалуу болсом, ал дагы эркек балалуу болсо деп ошентип ойлочу элем. Мени жакшы көрөт негизи. Апасы урушуп атса дагы «Ильяска барам» деп, Ильяс деп айтат. Кичинекейинен баштап жакшы сөздөрдү айтып, жакшы нерселер менен тарбия кылыш керек, албетте. Ошондо бала кийин чоңойгондо дагы, албетте, биринчи ата энесинин сөзүн биринчи укса керек деп ойлойм. Төрөлгөндө үйүбүздү шаң кылган, мээрим отун жандырган, бажырайган жүзүңө, бал татыган тилиңе болуп кетем жан курман, болом дайым жан курман. Ал эми ата эркек балага үлгү болуш керек деген Кубаныч Сатаев ата болуу бакыт деп билет. Ырчы мырза эки уулун жетелеп алып, алар балмуздак жесе бети колун жууп, болгон мээримин төгөт. Анткени кызбы, эркекпи, бала төрөлгөндөн тарта эле ата мээрими керек экенин айтат. Кудайга шүгүр, эки уулдун атасыбыз. Ушу балдарга баягы мээримибизди төккөнгө, балдарды ушу кем кылбаганга ушинтсек аракет кылып жүрөбүз. Биринчи балалуу болгондо андан бир сезимдер башкача болот экен да. Анан экинчи балалуу болгондо көп деле байкалбай калат экен. Баягы биринчи кубаныч баягы башкача болот го, абдан кубанып, толкундап бир, анан досторуңдун да куттуктоолору башкача болуп, бир укмуш шаңдуу бир алишак төрөлгөндө бир башкача болгом да. Төрөлө электе эле ушу тайэнеси ырымдап, «мен коеюн балаңардын атын» деп. Ушу өзү да ушу Араб Эмираттарына көп барат, анан ошо китептен карап отуруп, Алишах деп өзү тандаган экен. Ирандыктардын аты экен негизи, мусулмандардын аты. А кичи балабызды болсо өзүбүз койдук, Санат деп. Санат 3 жаш 2 ай болуп калды, 3 жаш 3 ай болуп калды. Алишах болсо январдын 10унда 5ке толгон. Баягы биринчи кичинекей кезинде Алишах жалгыз болуп, эрке болчу да, анан бул төрөлүп калды. Ошондон кийин атаандаштык башталган, уланып келатат ушул убактан бери. Бул кичүүсүн болсо чоң атасына окшош турушат көбү. Өзү да чоң атасынын ырларын жакшы көрөт абдан. Машинага отурса эле «Ак батаны койгула» деп эле бунт көтөрө берет да. Ушу баягы атадан эрте калгангабы, балага жакынмын да. Анткени өзүм баягы атамдын мээримин көрбөй калдым да көп. Балам, балам, жан балам, ананайын садагам. Бир кезде окуучу кыздарга ыр арнаган Эрлан Таалайбеков бүгүнкү күндө балам деп гана ырдап калган. Ырчынын тентек баласы Ильяс 4,5 жашта. Уулунун келечегин азыртадан ойлогон ата «туягым эл даарылаган дарыгер болсо» деп кыялданат. Бул жашоодо мага артык байлык жок, медер туткан балдарыма тийбегин, медер туткан балдарыма тийбегин. Балабыз төрөлүп, андан бери мынакей уже 5 жылга жакындап калды. Күзүндө 5ке чыгат. 20 жашымда үйлөнүп, 21 жашымда бул баламдын атасы болгом да. Ошондо карап турсам, өзүм деле баягы жаш экенмин да. Биздики мындай да, үйдөчү, биздики эмес, бүт эле жакта болуш керек. Мен үйгө кирип барганда эле үйдө вайфай иштейт, телефонду алып чукулайм. Мамасы бир жактан телефонду алып чукулайт, бул бир жактан компьютерди алат же ноутбукту алат, же мамасынын соткасын алат. Ошол үчөөбүз ич башкабыз үйдөчү. Коркосуң чындыгындачы, кандай бала болуп чоңоет деп. Мисалы, компьютерден башы чыкпайт, телефондон башы чыкпайт. Эми бир эле менин балам дейин десем, бүт эле балдар ошондой экен азырчы. Эми ушу коомго жараша балдар болот окшойт да, өздөрү буйруган коомго жараша. Биздин бала кезде андай жок эмес беле. Анан тарбия жагынан болгондо, менден коркот, намаздан коркпойт. Бейбаштык кылып укпай баратканда мамасы мага кыйкырат: «Кой дечи балаңды», — деп. Анан мен бир жолу көзүмдү тостойтуп кыйкырам, өзү билет, кичине эркерээк. Же элдин баарында эле балдар эркеби, билбейм, ушундай сезилет да мага. Себептен жалгыз болуп атпайбы азыр. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн, мойдосунан өбөйүн. Ата даңкы, эне баркы балага дем дегендей, сөз соңунда чоңоюп келе жаткан бөбөктөргө «менин балам» деген сөзгө татыктуу болуп чоңое бергиле демекчибиз. Атасынын баласы өсө бергин чоңоюп.